Саламатсыздарбы? Эфирде Сереп программасы, студияда мен Айбек Бибосунов. Ойлогон ою бир жерден чыкпай, ыркы кеткен атанын 9 уулу жөнүндөгү ырысалды ынтымак деген жомок эсиңизде болсо керек. Эр жетип эле калган 9 бала бир муштумга чогула албаган сыяктуу, биздин өкмөт мүчөлөрү дагы ыдырап биргеликте иш алып бара албай келет. Өкмөт башчынын убадалап айткандары менен тиешелүү министрликтердин билдиргендери бир жерден чыкпай жатат. Bir yerdeki işi özgönükü деп kim aytса? Bu da ökmöttün işi. Bugün aksakal can birgesi menен gelip bizdin emne jasaганыбызды көрөт экен. Aksakal ayım menен emес, Allah'ın özü kıl silteni menен gelse dağı. Tuğra görmek emес menен bir yerde жүргөнүмдү. Өтүп бараткан жуманын башында парламенттеги көпчүлүк коалиция өкмөт өкүлдөрү кеч болсо да иштеп чыккан антикризистик программасы менен таанышып чыкты. Жогорку кеңеш өкмөттүн эми ойгонуп, кризиске көргөзгөн каршылыгынан тышкары аткаруу бийлигинин кээ бир чечимдерин катуу сынга алды. Башкаруучу коалициянын депутаты Дастан Жумабеков өкмөт үчүн шайлоочулар алдында уят болуп жатканын мындай деп билдирди. Биз 2015 жылы шайлоого аттанган маалда элдин алдына чыгып, жалаң жакшы нерселерди айтканбыз. Электр энергиясы кымбаттайт, жана камсыздандыруу боюнча демилгелер пайда болот деп убада берген эмеспиз. Өкмөттү жогорку кеңешке өзү сунуштабаса дагы, аткаруу бийлигин өгөйлөбөй келген көпчүлүк коалициянын мындай сын пикири Темир Сариевдин өкмөтүнүн күнү бүтө баштады окшойт деген божомолдорду чындыкка жакындатты окшойт. Анткени аткаруу бийлигинин канча өмүр сүрүшү дал ошол коалициядан көз каранды эмеспи? Ал эми парламенттеги оппозиция өкмөт апрелде жогорку кеңешке отчет бергени келгенде, ойлонбой туруп 2 деген баа коерун азыртадан эле билдиришүүдө. 2015 жылдын апрелинде өкмөттүн башында келген Темир Сариев ал жылы күзүндө боло турган шайлоого барбай турганын билдирип, жаңы келе турган парламенттен иштөөгө мүмкүнчүлүк берүүсүн суранган болуучу. Өз кезегинде жогорку кеңеш каршы болгон эмес, бардыгы бир ооздон колдоп беришкен. 7, 8, 9, 10, 11. Ошентип жыйынтыгында 11 добуш менен Токтош жеңди. Кол чаап койсоңуз. Ал учурда бакылдаган өкмөт суу кечер маалга келгенде алсыздыгын көрсөтүп койду. Маселени кабыргасынан кое турган жерлерден камсыздандыруу деген сыяктуу түшүнүксүз токтомдорун кабыл алып, жогорку кеңеш жана эл алдында өтүмдүүлүгүн жоготуп алды десек туура болор. Бир сөз менен айтканда Темир мырза 1 жыл мурун ага болгон үмүттү актаган жок. Келечек жашооңарды мага ишенип бергениңер үчүн мен акмак. Силер менин ким экенимди билген болсоңор. Албетте, көпчүлүк коалициянын бул өкмөткө көңүлү тойбой жатышына 2 себеп бар. Биринчиси, аткаруу бийлигинин Кыргызстанды кыр ашыра турган кыйраткан иши көзгө көрүнгөн жок. Ал эми экинчиси, башкаруучу коалиция өкмөт башында өзүлөрү сунуштаган адамды көргүсү келишет. 1 жыл өмүр сүргөн Темир Сариевдин бийлигинин тагдыры апрелде бере турган отчетунан кийин белгилүү болот көрүнөт. Эл өкүлдөрүнүн бүгүнкү кабагына карап айта турган болсок, эрден шыпырылып түшүшү толук мүмкүн. Бирок казанчынын өз эрки кайдан кулак чыгарса демекчи, акыйкатчыны шайлаган көрүнүш болуп кетпейт деп кепилдикти ким берет? Аман туруңуздар.